Көкбөрү оюну расмий түрдө оюндардын арасында биз бул окка чейин өзүңүздөр билгендей эми баягы биз өзүбүздүн каалообуз менен киргизип же каалообуз менен чыгарбайбыз да. Ал жерде документтер менен баардыгы менен макулдашылган, кол коюлган Түркия тарап менен. Ошондуктан расмий түрдөн бир эки сөздүн ичинен чыгып кетиши мүмкүн эмес да. Ал жерде мен федерация башчысы менен да сүйлөштүм. Ал Өзбекстандын спорт федерациясынын башчысы менен сүйлөшүп, ошол маалыматты угуп, анан бир чыгарганын айтты. Бул эми баягы жөн эле сөздүн деңгээлиндеги сөз да. Ошон үчүн расмий түрдө бар. Бул баягы расмий сайтта дагы, расмий документтерде дагы бүгүнкү күндө Көкбөрү расмий оюндардын тизмесинде. Эртеңден баштап бир экиси Көкбөрүнү өткөрөбүз. Азамат мырза, мына оюндардын ирети чагылдырылган сайтта дагы ошондой маалымат жүрөт, бирок Көкбөрү федерациясы президенти менен улакчылар ошол маалыматты алганын кенен кесир талкуулап, бизге ушундай чалуу болду, ойнобойбуз деген маалыматты аларга ким бериши мүмкүн? Эми эгер ал чын болбосо, эмне болот? Менин билишиме кадар бул ушул Өзбекстандын бир федерациясынын башчысы менен болгон сөздө сүйлөшүү болгон экен. Ал жерде ошол ушундай маалымат айтылган экен. Бирок биз эми расмий органдар биз үчүн Түркия мамлекети да. Түркия мамлекети менен биз сүйлөшкөндө Көкбөрү расмий оюндардын тизмесине кирет деп сүйлөшкөнбүз. Ошол нерсеге кол койгонбуз. Документтерде ошол нерсе турат. Ошондуктан биз эми башкалардын эмне деп атканын сөздөрүн билбейт экен аны. Түшүнүктүү. Азамат мырза, соңку суроо болсун. Алар айтып атат, оюн боло турган болсо, Тайгазанды Кыргызстан өзү жасап келиши керек. 1, Байгефондун өзү көтөрүшү керек. 2 деп. Андан сырткары алар айтып атат, биз бул жактагы аттар менен оюн көрсөтө турган болсок, деңгээли өтө эле мындай төмөн болуп калат. Ошонун баарын бүт эске алып атабыз деп. Чындап тизмеге кирсе, сиздер ошого ылайык даярдык көргөнсүздөрбү? Мисалы, Тайгазан кое аласыздарбы эртең? Тайгазан даяр. Тайгазан Түркия мамлекетинде турат. Аянтчада турат. Эртең Көкбөрү болор менен алып барып, атайын машиналар барып коюп келет Тайгазанда. Байгефонду боюнча ал туура Түркия мамлекети менен сүйлөшкөндө дагы биз үчүнчү тарап демөөрчүлөр менен бул Байгефонду карап коебуз дегенбиз. Азыркы учурда эртең Көкбөрү башталарга чейин биз Байгефондун ачыктайбыз канча боло тургандыгын. Суммасын, Суммасын. Анан үчүнчүсү аттардын абалы. Аттардын келүүсү боюнча биз аттарды Түркия мамлекетине алып келүү боюнча аябай аракет жасадык. Баардыгы даяр эле. Акча каражатта бөлүнгөн болчу бул нерсеге техникалык себептерден. То есть самолет, учак бул жакка келе турган болсо, кайра жетүү мүмкүнчүлүгү жок болуп калды 1 айга чейин, 1,5 айга чейин. 1,5 ай аттарды Түркия мамлекетинде карап, жем, чөп, аларды багуу маселеси бар. Алардын баарын ким карайт? Ошондуктан бул маселени чечүү мүмкүнчүлүгү жок болгондуктан биз бүгүнкү күндө Түркия мамлекетинин аттарды алып атабыз. Алганда дагы Түркия мамлекетиндеги аттардын эң мыктысын тандап алып, биздин Көкбөрү командага бердик.